Биздин телеканалга 33 жаштагы 3 балалуу эне кайрылган. 5,5 айлыктарында бир грипп болгонда, анан кийин ошо родзалга барганда, ошо уже 9 айлык болуп төрөлөйүн деп родзалга барып үзүгө түшкөндө, ошо жерде балаңы өчүшү начар экен, ошо башында тусу бар экен, балаң оорукчан төрөлөт деп ошондо айтышкан, ошондо билгем мен анычы. Алдыркы учурда баламдын башы 15-20 килограммдай жыгат. Көлөмү болсо бир чакан казандай келет да. Муслим өзү негизи биз жеген тамактарды эле жей берет, тамактанбайт. Аркаларыны бат-баттан ушалап турабыз. Кан айланып ичине баланын аркалары жакшы болуп, талып эме болуп калып, эч күн жаралып кетпеш үчүн аркаларын, буттарын, колдорун ушалап-ушалап турабыз да, тез-тез. Ушентип турам. Күндө 3 памперс кетет бизде. Бир айга ошо памперс келе өзү бизге 2 миңден ашык акча кетип калат да, 4-5 башка кетип калат. Саламатсыздарбы урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү. Биздин телеканалга 33 жаштагы 3 балалуу эне кайрылган. Ал учурда борборубуздагы эне жана баланы коргоо борборунда 8 жаштагы баласын алып жатат. Биздин каармандарыбыз алар Жалал Абад областынан келгенин айтышты. Учурда Муслим чанда кездешүүчү гидроцефалия оорусу менен жабыркайт. Бүгүн биз кичинекей Муслимдин абалын билгени келип турабыз. Кандайсың Муслим? Жакшысыңбы? Бул оору менен канчадан бери жабыркайт, бизге кененирээк айтып берсеңиз. Бул баламдын мындай төрөлүп калганынын себеби врачтар көп эле айтышат. Ошо эме бизде биз Малисуда төрөлгөнбүз, Малисуда жашап ошо жерде төрөлгөн да баламчы. Малисуда негизи өзү уран бар деп эме кылышат да. Анан ошо урандын эмесинен айынан ушундай болуп калган болушу мүмкүн, урандын таасиринен деп айтышкан. Может, ошондон болгон болушу мүмкүн, биз эми точносун билбейбиз да. Муслимге негизи сиз кандай тамактарды бересиз? Буларга да диета кармаш керек деген барбы же биз жеген эле сиздер жеген тамактарды кошо жей береби? Муслим өзү негизи биз жеген тамактарды эле жей берет, тамактанбайт, бирок каалаган жегиси келген нерсени өзүм берем да. Йогурт, анан көбүнчө эң жакшы көргөнү банан. Ким келсе эле банан жакшы көрөт, ким келсе эле туугандарымдан ата энемдер баары эле банан алып келишет да. Андан соң каарманыбыз кош бойлуу кезинде сасык тумоого кабылганын айтып, уулум ушундан улам майып болуп калды окшойт деген күмөнүм бар деп кошумчалады. Ал көчөдөн адамдар сөөмөй кезип сөз кылышарына көнүп бүткөнүн айтты. Мен ошо во времени беременности бул балам мындай оорукчан болот деп ойлогом эмесмин да, билбегем, даже дарыгерлер да мага айтпаган. Токсикозум бир аз кыйын өткөн 3 айга чейин. Суу бештеке жей албай кыйналганда, анан кийин жакшы эле болуп жүргөм. Анан ошо 5,5 айлыктарында бир грипп болгом да, ошондо катуу грипп болгом, может ошондон болгонбу билбейм эми. Анан бирок УЗИге түшкөндө башкага врачтардын көзөмөлүндө болгонунда мындай оорукчан бала төрөйсүң же балаң оорукчан деп айтышкан эмес да ичим курсагымда кезиндечи. Анан кийин ошо родзалга барганда ошо уже 9 айлык болуп төрөлөйүн деп родзалга барып УЗИге түшкөндө ошо жерде балаңы өчүшү начар экен, ошо башында тусу бар экен, балаң оорукчан төрөлөт деп ошондо айтышкан, ошондо билгем мен анычы. Ага чейин мындай болушун билбегем да даже. Бизди болсо көчөдө көргөндө таң калып эле баары карашып эмел менен көрсөтүшүп кайра кайра бурулуп карашчы да. Анан Изабекова бүгүнкү күндө уулунун башынын салмагы 10 килограммдан ашып, көлөмү 82 сантиметрге жетип, бир чакан казандын көлөмүнө барабар болуп калганын айтып, көзүнө жаш алды. Менин балам азыр 8 жашта. Ушу гидроцефалия оорусу менен төрөлгөн балам да. Ушу төрөлгөндөн кийин ушу белинде грыжасы менен дагы кошо төрөлдү. Ушу грыжасын 49 күндө алдырганбыз да. Ошо после операция башында суу чоңоюп, постепенно чоңоюп атып 8 жашта ушундай абалга келди да. Балам ушу өзүнчө тамак жей албайт, постоянный жатат постельный режимде. Азыркы учурда бул баламдын размери операцияга чейин 82 сантиметр чыккан да. Башы. Анан операциядан кийин кичине суу азайгансыды, бирок после операция азыр чене элекпиз да.
Азыркы учурда баламдын башы 15-20 килограммдай чыгат. Көлөмү болсо бир чакан казандай келет да. Балам башы аябай чоңоюп кеткен, оор. Анан нары бери кыймылдатканга дагы мүмкүнчүлүк жок да баланын башынчы. Өзү тагыр башын кыймылдата албайт. Мен көтөрүп, баран көтөрүп, нары бери эки жака капталдатып, кыймылдатып турам да. Каарманыбыз уулун жуунтуу үчүн 5-6 адамдын жардамы керек экенин айткан. Жалгыз бой эненин Муслимден тышкары дагы 2 баласы бар. Чынына келсек, мен балам чоңойуш аябай кыйын болгон. Аны бир гана ушундай оорукчан балдары бар энелер гана түшүнсө керек. Ошол балам түндөлөрү ыйлап чыгат бочу кичинекейинде. Азыркы Кудайга шүгүр ыйлабайт жакшы. Ошо кыйын болгон, действительно эч жака чыга албайм, балам менен эч жака чыга албайт элем, чынын айтсам. Ошо кечке балам карайм. Үйдө ошо тамак ашын кылып карап, эме подгузниктерин алмаштырып, ошентип эле карап эме кылгам. Кулам тойбой андай вечер деген нерселерди, андай нерселерди такыр эле унутуп калгам. Даже үйүмө дагы, өзүм апамдын үйүнө дагы мындай кандай десем редко барам да. Ошо балам айынан үйдө эле тынчыраак карап эле отурайынчы деп. Ошо азыр эми көтөрүш деле кыйын болуп калды. Бул балам көтөрө албайм, көчөгө деле чыга албайм, мен деле калайм. Ушу балам басып элдин балдарындай болуп чуркап жүрүп ойносо деп. Анан эми Кудайдын берген экен, сабыр кылабыз, башка айла жок. Ушу үмүт кылам, бирок Кудайдан үмүтүмдү үзбөйм. Кудай кааласа жакшы эле болуп кетер деген үмүттө отурам да. Балам, бул баламдан кийин балам 3 жаштан өткөндө кыздуу болдум. Анан ал кызым төрөлгөндөн кийин 1 жаштан кийин эле дагы 1 кыздуу болдум. Азыр 2 кызым бар, Кудайга шүгүр. Бири 4 жаш, бири 5 жаш. Алардын ден соолугу жакшы. Басып чуркап ойноп жүрүшөт. Ошо күйөөм менен ажырашканыма 2 жыл болду. 2 жылдан бери сүйлөшүп мындай жашабайбыз да. Ал өзүнчө жүрөт, мен өзүмчө балам, балдарым менен өзүм балдарым карап багып дегендей. Ажырашып кеткен эми себепти билбейм. Именно ушу балам себепчи болду деп деле айта албайм. Бирок көп себептер болгон да. Өз үй бүлөлүк келишпестиктер болуп, мындай урук жанжал, анан башка эмелер болгон үчүн мен чыдай албай ажырашканга мажбур болдум да. Болбосо мен деле балдарым жетим болсун анан деп ойлобойсуң экен да эйнечи. Балдар ата энеси менен бирге жакшына жашап бактылуу болгусу келет баардык эле эне. Эми айлам жок болду, меничи чынын айтсам айлам жок болду. Мага тынчтык, анан кичине эме керек болду да. Тынчтык керек. Балаңыздын атасы сизге азыр карабашып турабы? Балдарымдын атасы азыркы учурда өзү эле жалгыз башка шаарда жүрөт. Бизге эч кандай мындай камкордук жок да. Жардамдашпайт бизгечи. Мен өзүм ушу баламдын пенсиясы менен буну караганга бизге мамлекет айлык чыгарып берген ошо менен элдердин, туугандарымдын, ата энемдин жардамы менен күн көрөбүз да. Кайсы сөздөрдү көбүнчө сүйлөй? Бардык эле сөздөрдү сүйлөй алабы? Көп өзү негизи буну тили сүйлөй алат, бирок тили жакшы келбейт да. Ошого көп эле сөздөрдү билет. Санайт 100 чейин кыргызча, орусча 10 чейин санайт, англисче даже санайт 10 чейин. Акыл эсим дай жакшы эле, просто тили жакшы келбейт да. Маргина Изабекова сейрек кездешүүчү ооруга кабылган уулуна операция жасатуу үчүн көп суммадагы каражат керектелерин, анча акчаны табууга шарты келбегенин айтып, элден жардам сурады. Мен кыргыз элиме кайрылат элем. Ушу менин дагы балам ушу башкалардын балдарындай болуп жакшы болуп ойноп, күлүп жүрүшүн каалайт элем да. Ошого кыргыз эли менен жардам сурап кайрылат элем. Колуңуздардан келишинче канча болсо дагы ушул балама кичине жардам кылып, операциясына жардам кылып, эме колуңуздардан келишинче мүмкүнчүлүктөрүңөр болушунча салымыңыздарды кошуп койсоңор жакшы болмок. Башын операция кылыш үчүн Индияга или Түркияга барышыбыз керек экен да. Анан мен индиялыктар менен келишип сүйлөшүп көрсөм, алар 35 000 доллар дешти да.
Анан эми мына Түркияга может ал жакта кичине арзаныраак алар, ошо жак менен байланышып көрүшүм керек болот да. Биздин дарыгерлер айтышып атат, ооба мүмкүнчүлүк бар, ошо четте кылат, аз биз колубуздан келишинче өзүбүздүн ишибизди кылдык, калганын пластик операция немелерин экинчи этап менен ошо четте кылат, ошо жакка кайрылсаңар болот деп айтышып атат да. Маргина эже, буюрса операцияны жакшы жасап келиңиздер, ийгиликтерди каалайм, жакшы болуп кетиңиздер. Коштошобуз, жакшы кал, Муслим. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышта болот.